Бул жылы Сүлтү шаарындагы көмүр шахталарында орто сапаттагы кара алтындын өздүк наркы 5,5 сомго бааланган. Бул баа башка жылдарга салыштырмалуу кымбат. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Баткен облусундагы бөлүмү Орусия менен Украинанын ортосундагы кырдаал терс таасирин тийгизип, көмүрдүн кымбаттоосуна алып келгенин билдирди. Көмүрдүн өзүнүн жаңы чыгарып аткандагы баасы өсүп кетти аяктагы. Чыгарып аткан. Себеп дегенде, акыр кездерде мына көрүп атасыздар, мына көмүр өндүрүүгө кеткен материалдык жана чыгымдардын бардыгы, мына көрүп атасыздар, Украина жаңындай Россия менен согушкандыктан көптөгөн материалдар Россиядан келет эле бүгүнкү күндө келбей кыйынчылык болуп, баалар аябай кымбаттап. Көрүңүз, азыр көптөгөн баягындай КСМ-дет күйүүчү майлардын баасы кымбаттады, башка нерсе болду. Сүлүктү көмүрү жер астынан казылып алынгандыктан Кыргызстандын башка аймактарына салыштырмалуу баасы кымбат. Анткени кара алтынды өндүрүү чыгымы жогору. Ошол эле учурда сапатына жараша БСШ, БР жана БК сортуна бөлүнүп, баасы да ар кандай. БР маркадагы көмүр, это бул рассыпной, ал жерде майда, орто орешек эмелерин, анан кийин БК маркасындагы бул өтө мындай сапаттуу көмүр, сыртовой көмүр. Анан кийин Сүлүктүдөн жанагы жер астынан казылып алынган шахталар булар чим көмүр болуп эсептелинет. Калорийности өтө бийик, анан кийин жанагы турмуш тиричиликте пайдаланып турган көмүргө мындай өтө ыңгайлуу. Анткени мындай жаростойкий деп коет го. Мордук жок Кыргызстандан кирет. Агарбай Баткен районундагы көмүр керектөөчүлөр жыл сайын суук түшкөн учурда көмүрдүн баасына нааразычылыгын билдирип келишет. Бөжөй айылынын тургуну Маматбек Сыдыков оокат азыктардын баасынын өскөнүнө көмүрдүн да кымбаттап кеткени кошумча түйшүк болгонун айтат. Тиешелүү жактар көзөмөлгө албаса элдин жашоо шартынын төмөндөшүнө алып келет дейт. Көмүр алганы келдиге да өтө эле кымбат да көмүр. Эч бир арзанчылык болбой жатат. Наоборот, бардык жок кымбатчылык болуп атат да. Муну энди бийликтегилер кичине көз салып койсо болот да, көзөмөлгө алып. Бул азыр ар ким өзүн каалаган ценасын эле коюп атат да. Былтыр көмүр арзан эле. 7,5 сомдон алганбыз Сүлүктүн көмүрүн, азыр 9 сомдон деп атат. Айла жок эми, суук болуп атат, алышка алабыз да эми. Монополияга каршы жөнгө салуу бөлүмү жергиликтүү бийликтер ортомчусуз шахтадан ташып келсе көмүрдүн баасы 7 сомго чейин бааланат дейт. Бирок облус жетекчисинин тапшырмасы да аткарылбай жатканын айтышат. Ошол эле учурда Баткен шаарынын мэриясы тургундарды арзан көмүр менен камсыздап жатышканын билдиришти. Район шаарлардын жетекчилери барып өздөрү алып келиш керек, ар бир айыл өкмөтү. Алып келсе, баа мисалы үчүн ошол жерде мына жол кирасы Баткенге чейин 1 сом кошулат. 5 сом 50 тыйын болсо, Баткенге азыр 6 сом 50 тыйынан болуш керек. Ана асылы мисалы ошо кошуп кичине расходтор менен кошсо, аны 7 сомдон ашпаш керек да бүгүнкү күндө. Биздин расчёттарыбыз боюнча ушундай. Бирок бүгүнкү күндө булар алып келген жок да. Мисалы азыр мына лейлекте 1140 тонна көмүр алып келди. Алар 6 сомдон сатылып атат ошол жерде. Аэропорттун жанындагы базарда да сатылып атат. Бул жерде 9 сомдон БК-ны сатып атат. Ал эле базарда кээ бирки жекешкерлер дагы алып келип атышат. Алар 8 сомдон, анан 12 сомдон, 11 сомдон БК көмүр сатып атат. Анан негизи биз тараптан ташылган көмүрлөр 7 сомдон и 9 сомдон сатылып атат. БК көмүр. Саларкада 79 сом, 80 сомго жакын болуп атпайбы? Ошо жол киреси кымбат болгондон ошол 7 сомго туруп атат да. Облустук бийлик көмүр өндүрүүчүлөрдү убактылуу сыртка экспорттоого тыюу салган. Ички керектөөлөр толук камсыздалгандан соң гана уруксат берилет. Буга чейин Сүлүктү көмүрү Өзбекстан жана Тажикстанга экспортолуп келген. Облустун ички керектөөсү 130 000 тонна болсо, анын 94 000 тоннасын калк керектейт. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.